Туркиянын Шернак провинциясындагы Жезре шаарында күрт жумушчулар партиясынын 60-ка жакын соогушкерүү кылында атайын өткөрүлгөн антитеррордук операция түрк куралдуу күчтөрү тарабынан уюштурулуп, белгиленген жайда 70-ке жакын соогушкерлер болгону аныкталган. Алардын 60-ы атышууда жок кылынды. Буга чейин тартип сакчыларына Жезре шаарында жер түрөдө көптөгөн тургундар камалып калганы жана алардын арасында медициналык жардамга муктаждары да бар экендиги тууралуу кабар түшкөн. Текшерүү учурунда алар күрт соогушкерлери болуп чыкты. Орусиянын Эстониядагы элчилиги жол кырсыгынан жабыркаган Орусиянын жарандары тууралуу маалыматты тактоого киришти. Белгилей кетсек, өткөн суткада Санкт-Петербург-Рига каттамында бараткан Люкс Экспресс компаниясынын автобусу жол кырсыгына кабылып, айдоочу окуя болгон жерде каза болгон. Айрым маалыматтарга караганда, Тартуу шаарынан Ихпени көздөй бараткан жүк ташуучу унаа тайгак жолдо башкаруусун жоготуп, жүргүнчүлөрдү ташып бараткан автобусту сүзүп алган. Каза болгон айдоочудан сырткары кырсыктан 13 киши жараат алып ооруканага жеткирилди. Автобуста жалпысынан 19 адам барат болчу. Алардын 9-у Орусиянын жарандары. Учурда окуя боюнча териштирүү иштери жүргүзүлүүдө.